Диоксид титана же болбосо титандын диоксиди. Бул биздин ден соолугубузга зыян бере турган зыяндуу кошулма. Бул азыр көбүнчө тамак ашка, сагыздарга же болбосо косметикага же дары дармектерге кошулат. Бул ак өң бериш үчүн кошушат. Бул белгиси 171, Е171 деген белги менен белгиленет жана бул биздин ден соолугубузга өтө чоң деген зыяндарды алып келет. Дүйнөдө көптөгөн изилдөөлөр жасалган. Ал биздин денедеги иммунитетти бузары, микрофлораны өлтүрүп жоготору, клеткаларга зыян алып келери тастыкталган жана атайын бир чычкандарга изилдөөлөр да жасалып, ал чычкандарда рактын пайда болгондугун байкашкан. Ошондуктан сиздер диоксид титан кошулган азыктарды эч качан колдонбоңуз жана ичип жебеңиздер. 2022-жылдан баштап дүйнөнүн көптөгөн өлкөлөрүндө диоксид титан кошулган азыктарга тыюу салынган. Биз дагы ошол диоксид титандын кайсыл азыктарга кошулгандыгын байкап, текшерип көрүшүбүз керек жана жегенди же колдонгонду токтотушубуз керек.